Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Кээ бир уюмдар катуу иштеп атат, биздин каныбызды бузуу үчүн катуу иштеп атат. Өткөндө бирөө айтат: балам, дейт, экинчи класста, бирок эркек балдардын ойноп аткан жерде, булар баягы ойнойт да, балдар ойноп атканда анан бир туура эмес иш кылып койсо, анан эмне кылат? Эй, бизде көп айтат элек, мисалы, биз эмне дейт элек? «А, девочка, девочка», — дейт элек бизчи. Биз ойноткон ошондой дейт элек, себеби ошондой. Булар кандай дейт, билесиңерби? Ойноп аткан учурда «голубой, голубой» дейт экен булар, 10 жашта. Кайдан бул сөз? Бул бала эмне экенди билбесе да, бул сөздү колдонуп атат. Бирок колдонсо, подсознанияда, аң сезимде жайгашып калат. Эртең анан баягы эмелер бар, оюнчуктар бар, ЛГБТнын флагы менен бүт оюнчуктар чыгарып атат. Буларды балдарга алып бербегиле, бул подсознанияда катуу иштейт, билесиңерби? Эртең балаң чыгып туруп айтат: «Ата, булар нормальный нерсе», — деп айтат. Сен сүйлөгөндө сага каршы чыгат, көрөсүң. Бул эмелерди билесиңер, баягы оюнчуктар, мен аттарын билбейм, ошон үчүн кол менен көрсөтүп атпайм булардычы. Эмне дейт бул оюнчуктарды? Флагтар бар, радуга. Ооба, кандай? Попит, попит экен. Алып бербегиле балдарга.